Канча болду ушул? Байке, за сколько купил? 115. 115ке алыптыр. Мына. 115ке алыптыр, көрүңүздөр. Алынган баалар. Жакшы. Текшерип атат, ары бери жетелеп. Ангус окшойт. Салам алейкум. Күн бүркөлүп келип атат, туугандар. Ага карабастан биз ишти кылабыз, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 4 апрель 2026 жыл. Биз Чүй облусу Сокулук мал базарынан сиздерге жайлоого айдай турган чоң-чоң ургаачы эркек бука торпоктордон тартып көрсөтөлү. Жаш музоолорду көрсөтпөйбүз бүгүн. Мындай букалардан көрсөт тартып, мындайларга чейин көрсөтөбүз. Кана, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Бүгүн кунаажындарбы? Мына кунаажындар бар экен, мына. Жайлоого айдай тургандар как раз. Канчадан канчага чейин болуп атат баалары? Болсо 100дөн. Дүң. Канча баш? 5 баш. 5 баш ургач, мына дүң. Симментал, швиц дейт мынакей. Мына буяктан 5 баш 100 дүңүнө. Могучу? Букабы? 150 бука. Бука 150 миң экен. 9 айлык, бирок чоң экен. Кана номер телефон? 709. 0709. 511. 511. 333. 333. Чалып байланышып, доставкаларын уюштуруп берет. Алда швиц өзүнчө болсо 110. Кайсы? Мо швиц. Мо швиц өзүнчө болсо 110 дейт. Кеттик анда эмесе, туугандар. Жүрүш кыйын, жүрүш. Байке, ассалому алейкум. Канчадан букалар? 110 миңден сурап атат мына. Ушуларды айдаш керек тоого. 110 миңден. Канчадан бербедиңиз? 205 миңге. Экөөнү. 205 миңге берилбептир мына. Рахмат. Кана байкебиз, кандайсыз, байкелер? Булар канчадан экен баалары? Могуларды үчөөнү. 67. 67, эркек ургаачы? Эркек. Эркектер экен. Бул кунажынбы? Ургач. Канча баасы? Таза порода. Таза, э? Мал кылганга. Мал кылган. Канча сурап атасыз? 100 миң. 100 миң сурап атты мына. Мынакей. Жакшы, артынан көрсөтүп коелу. Өтөйүн азыр ошол жака. Жок, сизди тартпайм. Кана? Ушуну тартып салчы. Оп, бисмилла, мынакей жанакы 100 миң деген. Мынакей. Кана букаларыңыз? Ушулбу? Булдан баштап 9 баш. Бааларычы? Баалар 95тен. 95 миң сомдон. Мына. 1 жаштыктар. 1 жашын. Нак жайлоого айдай тургандар экен да, э? Кана көрүңүздөр, номер калтырабызбы? Ооба. Айтып коюңуз. Номер айта бериңиз. Онлайн сатасызбы? Жок, кетет бүгүн. А, макул, анда, макул. Бүгүн кетет экен. Канча болду ушул? Байке? За сколько купил? 115. 115ке алыптыр. Мына. 115ке алыптыр, көрүңүздөр. Алынган баалар. Жакшы. Текшерип атат, ары бери жетелеп. Ангус окшойт. Салам алейкум. Жок, сизди тартпайм, сурансаңыз дагы. Мал тартабыз, мал базарда. Мынакей, бу жакта бир тууганыбыз тазалап атат букаларын. Ассаламу алейкум, байке. Канчадан болуп атат букалар? А, болду. Бул байкем базарда баягы айтпаган байкелердин бири. Жакшы, мындайлар да болуп туруш керек. Кана өтүп кетейин анда. Могу кунаажындар кимдики болду экен? Туугандар. Кунаажындар канчадан, эже? 75 миңден дейт мына. Ушуларды тоого айдаш керек. 75 миңден. Булар канчадан, аба? 80 миңден экен. Жакшылар экен булар. Бир аз чоңураактар. Өтүп кетейинчи. Кунаажындар экен. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Канчадан букалар? Иштериңиз жакшыбы? Ден соолугуңуз канчадан? 115. 115 миңден сурап атат. Байкем. 115 миңден дейт. Кана артынан өтүп кетейин, артын көрсөтөйүн жана кунаажындарды. Мына. 75 миңден дегендер. Букалар канчадан, букалар? 25тен. 125 миңден. Үч башпы? Үч баш, үч баш. Үч баш, мындай көрүнүктүү көрүнүктүү букалардан экен. Сиз сурап атасызбы, тууган? Соода кылып атат. Соода кылып атат, а? Канча берип атасыз? 15тен берип атат. 115тенби? 115 миңден берип атат мына. Жаштары кандай булардын? 1,5 жашка чейин. Рахмат. Мына туугандар, достор. Мына кунаажындар канчадан? 95 миң сомдон суралып атат мына. Келишкен породалар экен. Онлайн сатасыңбы? Номериңди айтып койбойсуңбу? Алам дегендер болсо. 0550 95 15 07, э? Мына ушундай болгон кунаажындар. 1 жаш боло элек, таза мал кылам дегендер болсо, көрүңүздөр мынакей. 95тен сурап атыптыр. Мындай майдалар бар экен. Майдалардын ээси көрүнбөй атат. Жакшы, кеттик анда эмесе, достор. Мына жакта соода болуп атат экен, көрөлүчү. Байке, кайсы соода болуп атат? Иә. Билбейм, билбейм дейт. Макул. Кунажындар канчадан? О, ассалам алейкум. Жакшысыз? Канчадан? Бияктыкы дейт. Кандайсыз, байке? Бааларын айтып коесузбу? 105 миңден сурап атат. 105 миңден, өтүңүз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Мына букалар канчадан, байке? Жок, баасын айтып коюңуз, сиз тартпайм. Тура бериңиз, баасын. 95 миңден. Сиз түшпөйсүз, байке. Мына букалар эле түшөт. 95 миң. Ушул ангус кунажын канча экен? 100гө? 100гө дейт. Сонун экен. Бирок ангус эмес экен. Ангус эмес экен. Токол экен. Достор, Сокулук мал базарынан көрүп жатасыздар. Ой пикирлер комментарийге калтырыңыздар. Тоого ушуларды айдаса болот. Булар да канчадан эле? 85 миңден экен. Байке, сиз онлайн сатасызбы? Номер айтып үйдөн. Сатпайм. Базардан элеби? А, макул. Живой, да? Живой, болду. Мынакей, сиздерге алып берейин десем, ушундай деди. О, сары буга канча экен? 100 дейт. Жашычы? 11 ай. 11 айлык экен. 11 айлык экен. Мына Сокулукта. Кунажындар канчадан болуп атат? 115тен. 115 миңден, 5 баш. Бирөөсү бука экен. Канча муну? Бул дагы 115, э? Деле 115. 115. Мына мыкты келишкен кунажындар экен. Эгерде кимде ким алам десе, номерин алып берейин, мына көрүңүздөр. Жаштары кандай? 1 жаш. 1 жаштыктар экен. Номер калтырып коюңуз. 507. 0507 38. 38 76. 76 24. 24 деген номерге кайрылсаңыздар, доставка уюштуруп бересиз, э? Любой жакка. Любой жака доставка кылып берет экен. Эми машина таап сала берет, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Мына жакшы кунаждын торпоктор экен.